Кылмыштуулук 2011-2017 жылдарда экс-президент Алмазбек Атамбаев өлкөнү башкарып турган учурда кылмыштуулук дүйнөсү менен канчалык деңгээлде күрөшкөнү сандар жана фактылар менен баяндалат. Уюшкан кылмыштуулук дүйнөлүк экономикалык форуму жарыялаган уюшкан кылмыштуулук рейтингинде Кыргызстан 137 өлкө ичинен 102 орунду ээлеген. Бул көрсөткүч мамлекетте уюшкан кылмыштуулуктун күч алганын айгинелеп турат. Уюшкан кылмыштуулук боюнча кошуна мамлекеттер Тажикстан 61 баскычка чыкса, Казакстан 63 орунду алган. Тажикстан менен Казакстанга салыштырмалуу, Кыргызстанда уюшкан кылмыштуулук бир топ эсе жогору экенин фактылар айтып турат. Адам өлтүрүү кылмышынын деңгээли дүйнөлүк Атлас маалымат сайтына чыккан рейтингинде Кыргызстан адам өлтүрүү боюнча 100 000 адамга 2011 жылы 8.9 адам болсо, 2015 жылы 5.1 адамды түзгөн. Статистика көрсөткөндөй өлкөдө 5 жыл аралыгында адам өлтүрүү кылмышы бир аз азайган. Ал эми Кыргызстанда адам өлтүрүүнүн эң жогорку баскычы болуп, 2010 жылы 19.6 адамга чыккан. Белгилей кетсек, эл аралык уюмдар көп учурда авторитардык мамлекеттердин кылмыштуулук статистикасына ишенбейт. Себеби авторитардык мамлекеттер кылмыштуулуктун санын жашырууга, токтотуп коюуга жөндөмдүү деп эсептешет. Дүйнөлүк мамлекеттердин туристтер үчүн коопсуздугунун рейтинги 2016 жылы дүйнөлүк экономикалык форуму жарыялаган туристтер үчүн коопсуз өлкөлөр рейтингинде Кыргызстан 136 өлкө ичинен 98 баскычты алган. Бул Кыргызстан чет элдиктердин коопсуздугу үчүн коркунучтуу деңгээлде дегенди түшүндүрөт. Ал эми жарандардын коопсуздугунун рейтинги боюнча Кыргызстан 137 мамлекеттин ичинен 102 баскычта турат. Бул өлкөдө жарандарга болгон коопсуздук маселеси анчейин эмес дегенди түшүндүрөт. Дүйнөдөгү коррупциянын деңгээли. Эл аралык Transparency International уюмунун 2016 жылкы изилдөөлөрүн жыйынтыгына таянсак, Кыргызстан коррупциянын күлдөшү боюнча 176 өлкө ичинен 108 балл менен 136 баскычта турат. Бул Кыргызстанда коррупция менен күрөштө акыркы жылдары бир аз жылыш болгону менен маанилүү өзгөрүүлөр болгон эмес дегендин далили. Ошондой болсо да, Кыргызстан дүйнөлүк мамлекеттердин ичинде коррупциясы жогору мамлекеттердин катарында турат. Элдин укук коргоо органдарына болгон ишеничинин рейтинги дүйнөлүк экономикалык форуму жарыялаган элдин укук коргоо органдарына болгон ишеними боюнча рейтингинде Кыргызстан 137 өлкө ичинен 107 орундукта турат. Бул карапайым элдин укук коргоо органдарына болгон ишениминин дээрлик жокко эсе экенин көрсөтүп турат. Соттордун эгемендүүлүгүнүн деңгээли. Ошондой эле соттордун эгемендүүлүгү боюнча Кыргызстан 137 мамлекеттен 102 орунда калып кеткен. Дүйнөлүк экономикалык форуму рейтинги көрсөткөн бул сандар Кыргызстанда соттордун эркин жана өкмөткө бийликке баш ийерин айтып турат.